ба, эфирде жаңалықтар, студияда алтынбек бедилов Салық қызметінің айрым өкілдері алкоголдук ичимдиктерди шығарған ишканаларга чоң өлшемдегі салық төлемдерінен қашуға шарт түзіп тұрған деп айыпталууда Бұл тууралуу укмкдан кабарлашты маалыматтарга қарағанда кылмыш ишинин алқағында салық кызматынын борбордук аппаратынын жооптуу кызматкерлери мекеменин райондық бөлімдерінің иш кабинеттері тинтүүгө алынған. аларга товардың анық көлемін жашырып ішкерлердің қызықшылығын көздөгөн деген күнөө коюлуп жатыптыр ошондой эле бишкек чүй ош жалал жана баткен областарында жайгашкан спирт заводдору менен кампалар тинтүүгө алынган анын жыйынтыгында 100 миллион сомдон ашык суммага барабар төрт жүз алтымыш миңден ашык алкоголдук ичимдик табылган укмк ошондой эле жеке үйлөрдө уруксатсыз алкоголдук ичимдик өндіріп саткандарды да текшерди азыркы тапта акциздик маркалардын аныктыгы такталып мамлекетке келген зыян эсептелүүдө иликтөөнү укмкга караштуу коррупцияга каршы кызматы жүргүзгөн мыйзамсыз жолдор менен кытайга жүз сексен миллион доллар чыгарып кеткен кылмыштуу топтун ишмердүүлүгү аныкталды бул тууралуу экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынан билдиришти маалыматтарга караганда шектүүлөр чет элдик валютаны товарга төлөнө турган акча катары чыгарышкан тергөөнүн жүрүшүндө кылмыштуу топтун бул аракеттеринен улам өлкө бюджетине өзгөчө ири өлчөмдө зыян келтирилип анын көлөмү 1 миллиард 100 миллион сомду түзгөнү аныкталган акчаны чыгарып бара жаткан шектүү кармалып номер биринчи тергөө абагына киргизилген учурда өлкөдөн акчаларды мыйзамсыз жолдор менен чыгарып кетип жүргөн топко тиешеси бар башка шектүүлөр такталууда өткөн ишемби күнү бишкекте чет элдик ишкерди опузалап акча талап кылган деп шектелген уюшкан кылмыштуу топтун эки мүчөсү кармалды бул тууралуу бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынан кабарлашты маалыматтарга ылайык милицияга түркиянын жараны кайрылып анда ал кеңсесине белгисиз жарандар келип өздөрүн камчы көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү катары тааныштырып андан жыйырма миң сом талап кылышканын айткан коркутууга алгандар камакта жаткан киримтөбөлгө колдоо керек болуп жаткандыгын айтып андан баш тарткан ишкерди өмүрүнө мүлкүнө коркунуч келтирерин айтып опузалашкан аталган факты боюнча опузалап талап кылуу беренеси менен кылмыш иши козголгон ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында акчаны алып жаткан учурда эки адам кармалган алардын бири камчы көлбаевдин кылмыштуу тобунун мүчөсү доня деген лакап ат менен каттоодо турганы аныкталган кармоо учурунда алардын автоунаасынан эки тапанча эки огу менен алынган учурда иликтөө иштери уланууда өлкөдө эпидемиологиялык кырдаал курч бойдон калууда бир сутка аралыгында өлкөдө 436 жүз коронавирус анықталып, жаңы типтеги вирустан 5 киши көз жумду бул тууралуу республикалык штабтан кабарлашты статистикага ылайык вирус жуктургандардын көбү бишкек шаары жана жалал абад баткен областарында Пандемия башталғандан бере коронавирусы жұқтырғандардың саны 59879-ға жетіп, анын ішінен 50741-і аяқты. Тілекі ғаршы 1155 адам коронавирусты жен алған жоқ. Үчірді өлкі бойынша коронавирус инфекциясын жұқтырған 3441 бейтап орғанада дарлануда. Алардың менге чоқылы оғыр авалда болса, 111 кеші өті оғыр авалда жыдады. учурда елі ге 4 менге чоқыл шартта амбулаторды биринчи кезекте баткен аймагына көңүл бурулуп суу жол көйгөйлөрү чечилүүсү зарыл бул тууралуу президенттин милдетин аткаруучу премьер министр садыр жапаров баткенде иш сапарынын алкагында билдирди анда ал бакай айылына жакын көкташ ақсай тамдық сай тамдык жолунун курулуш иштерин көрүп чыкты екі миң он үчүнчү жылы эки өлкөнүн жарандарынын ортосунда ушул аймакта чыр чыгып атышуу менен коштолгон ошол учурда да эки тарап кыргызстанга 25 беш чакырымдык ақсай тамдық, тамдык кишемиш жолун таджикстандын ворх анклавы үчүн ак сай айылын айланып өткөн жолду бир учурда курууну сүйлөшкөн бирок ал макулдашуу боюнча иштер толук бүтпөй калган каналды эки куттан төрт кутка чейин расширение кылып атабыз мурдагы бир миң бир жарым гектар жердин сууга болгон муктаждыгы жогорулайт биринчи декабрга полностью бүтүрөйүн дегде суу чыгарып бересиңер уже кудай буюрса проблема болсо сразу айтасыңар биз башка жақтан үнөмдөсөк дагы баткенге ушул суу боюнча чек ара боюнча баардык мүмкүнчүлүктөрүбүздү бөлүп беребиз финансирование жагынан биз токтотпойбуз жол суу анан чек ара боюнча биз баардык көңүлдү баткенге бурабыз биринчи кезекте ушу баткендин проблемасын чечип алышыбыз керек биздин өлкөбүздүн башка жерлеринде чек ара боюнча суу талаш жанагындай талаш тартыш маселелер жок биринчи кезекте баткенде болуп атат баткенге көңүл бурабыз кыргызстандын президентинин милдетин аткаруучу премьер министр садыр жапаров туркиянын президенти режеп тайып эрдоганга измер аймагында жер титирөө менен цунамиден кийин адамдардын курмандыктарына жана ири кыйроолорго байланыштуу көңүл айтты борбордук шайлоо комиссиясы мөөнөтүнөн мурда өтө турган президенттик шайлоону уюштуруу боюнча календардык планын жарыялады ага ылайык онунчу ноябрга чейин бшкнын тиешелүү сайтында шайлоочулардын баштапкы тизмеси жарыяланат он сегизинчи ноябрга чейин тиешелүү добуш берүү тилкелеринде тизмелер илинет шайлоочулар сайттан же такталардан өзүнүн маалыматтарын текшерип алса болот так эмес же ката кеткен учурда жарандар жыйырма тогузунчу декабрга чейин өз шайлоо тилкесине кайрылууга укуктуу белгилей кетүүчү нерсе добуш берүү үчүн шайлоочу сөз түрдө биометрикалык каттоодон өтүшү шарт ал эми аттанған аттанган талапкерлер 14 төртүнчү ноябрга чейин боршайкомго арыз бериши керек ал эми кандидатты колдогон кол тамгалар 3 декабрга чейин кабыл алынат өз кезегинде бшк 7 күн аралыгында документтерди текшерип арыз берген адамды талапкерликке каттайт же каттоодон баш тартуу жөнүндө чечим кабыл алат мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо келерки жылдын 10 январында өтөт Конституциялық палата парламент 22 октябрда кабыл алган мыйзамдын мыйзамдуулугун кароого кабыл алды бул тууралуу соттук мекемеден қабарлашты. эске салса кыргызстандын президентін жана жогорку кеңештин депутаттарына шайлы жөнүндө конституциялык мыйзамдын айрым ченемдерин колдонууну токтото туруу менен учурдагы чакырылыштын мөөнөтү узарып кеткен тактап айтканда жогорку кеңештин депутаттарын шайло 2021 жылдын 1 июнунан кеч эмес дайындалышы керек бул аракет баш мыйзамга каршы келерин билдирип реформа партиясы менен дагы бир жеке тарап коспалатага кайрылган болчу жогорку кеңеш кабыл алынган мыйзам 27 октябрда мамлекеттик эркин тоо гезитине жарыяланып расмий күчүнө киргендиктен тарап соттук мекемеге 28 октябрда кайрылышкан учурда конституциялык палатада ишти кароого даярдыктар жүрүп жатыптыр талап қалайық мекеме алтай ай аралыгында өзүнүн чечимин чыгаруусу зарыл кыргызстан тышкы карызынын быйыл төлөй турган 4 миллиард сомдон ашуун каражатынын төлөө мөөнөтүн узартууну суранып жатат бул боюнча донорлор менен сүйлөшүү жүрүп жатканын финансы министрлиги кабарлады маалыматтарга қарағанда учурда париж клубу жана донорлор менен түздөн түз сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп Ағалайық 4 4 миллиард 100 миллион сомго жакын акчаны пролонгация тактап айтканда кийинки жылдарга жылдыруу боюнча келишимдер каралып жатыптыр ал ишке ашып қалса, быйыл жана кийинки жылы өлкөгө жеңилдетилген мөөнөт берилет Финансы министрігінің соңқы алматына қарағанда бүгін көгінді Қырғыстандың мамлекеттік қарызы тұршқы жына ешке қарызларды қошқынды 378 миллиард сомды түзі. Аның 87%-і тұршқы қарыз. Қыргызстанды мамлекеттік қарызларды түлі өгілімі 2023 жылдан тартып көйе баштайды. 2027 жылдан тарта қарызды түлі өгі жылына 400 миллион доллардай бөліп тұру зарыл болады мына ушундай жаңылыктар менен программабызды Біздің каналдан алыстабаңыздар